Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 5G технологиясына арналган көргөзмө павильонуна барды. Белгилей кетсек, Альфа Телеком жабык акционердик коому санариптик өнүктүрүү министрлиги жана Huawei менен биргеликте Мегаком мамлекеттик уюлдук байланыш операторунан 5G сыноо зонасын ишке киргизди жана Бишкек шаарында 5-чи муундагы технологиялардын биргелешкен көргөзмөсүн ачты. Министрлер кабинетинин башчысы павильондо санариптик технологиялар чөйрөсүндөгү акыркы жетишкендиктер, анын ичинде 5G технологиясынын иштөө модели, виртуалдык реалдуулук системасы, 5G индустриял тармагынын базасында иштеген өнөр жай роботунун иштеши менен таанышты.